Алмаз Шарсеновичке карата 1-май райондук соту 9 августта тандаган баш коргоо чарасы мыйзамсыз жана негизсиз. Биринчиден, Алмаз Шарсенович мажбур түрүндө кармалып келинген, задержание болгон. Мындай учурда биринчиден сот ошол кармап келүү канчалык деңгээлде негиздүү жана мыйзамдуу ушул маселени чечиш керек. Башынан бир да суроого жооп бербейм, өз укугум менен пайдаланып деген коргонуу линиясын тандаган. Биздин кеңеш менен биз ушуну туура көргөнбүз жана ошол линияга бүгүн кармалып келет. Эч сөз сүйлөгөн эле сотто? Эч кандай сөз сүйлөгөн жок. Как вы видите, власть на это и хотела именно работать. Я же уже говорил, у них была возможность спокойно получить свидетельские показания от отца, без всего этого глупого маски-шоу, без всех этих провокаций и жертв. Нет, сегодня решение такого ждали, да? Такого что решения... оставить силы в Ленинского. Да, ну это же выверенная линия. Штурмовать, а потом держать здесь в закрытых стенах. Это все часть одного. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар. Уаны кызбетте описаниядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Шилтеме описанияда ошондой эле тиркемени смартфонуңузга көчүрүп алып, ал жактан каттоодон өтүп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат көрүүчүлөргө сый урмат. Tağdırım eken tağdardı sen